Урматтуу Садыр Нуркожоевич, эгерде сиз энергетика тармагындагы көп нерселерди көп от первого лица уккуңуз келсе, мен сизге айтып бергенге дайынмын. Энергетика тармагында Түндүк электрокомпаниясынын тегерегинде акыйкатчылык болбой калды. Бүгүнкү күндө энергетиканы саясатка аралаштырып, баягы эле эски система боюнча кетип атабыз. Доскул мырза, могу акыркы учурда, мисалы, Түндүк электр ишканасынын айланасында ызы чуулар болуп атат. Мисалы, дайындоолор боюнча сиз, мисалы, мыйзамдуу түрдө 2 ай мурун директор болуп келгенсиз, ушул жерге төрага болуп келгенсиз. Анан бирок азыркы учурда могу бийлик менен, мисалы, Улан Астаркуловду келип дайындашты да. Деги эле ушул дайындоолор, ызы чуулар боюнча ой пикириңиз? Эң биринчисинен, ошо Түндүк электрого мен 3-сентябрь күнү дайындалгам, 2020-жылы. Ошол жерге дайындалып баргандан баштап эле иш алып барып жатабыз. Бирок өзүм энергетик болгону менен да убактылуу турмуштун шартына байланыштуу ар кандай шарттар болду, энергетикадан четтеп, алыстап кеткем. Башка бизнес менен алек болуп жүрдүм, кийин башка сферада кызмат өтөп жүрдүм, министрдин орун басарына чейин көтөрүлгөн убакыт болду башка сферада. Анан ошол сферадан кийин баардык ушу бизнес сферада бир баардык жакта жүрүп келип, ошо энергетикага дайындалгандан кийин менин көз карашым ушу кадимки эле Кыргызстандын жаранындай эле, жөнөкөй эле жарандарындай эле көз караш менен карадым. Көз караш болуп караганда, көп нерсе мага өбөн көрүндү. Ошолордун баардыгын энергетический көз караш менен алып, реформага кадам таштап, жаңы баштадым ошол убакта. Анан 27-октябрда мени эртең менен ГПКнга барып, Государственный комитет по энергетике и недропользованию, ошол жака барып, жетекчиси менен жолугуп, как раз ушу энергетиктерге жашообузун улучшение га алып келе турган пландарды сүйлөшүп, ошол жерден баягы чоң многоквартирный үй салып беребиз деген максатта, ошонун талкуунун негизинде строитель дер менен жолуккам. Андан соң чыгып, холдингке барганда мага госимущество дон, ФУГИден чалып, ошо түшкө чейин саат 11:30га келесизби деди. Анан мен ошондо холдингдин башчысы Айтмамат Назаровго айттым: мени ФУГИге чакырып атыптыр, кандайча чакырып атат, мен кандайча тиешем бар? Анткени бизди дайындоо бүгүнкү күндө ФУГИнин отношения сы жок энергетиктерди дайындоо боюнча. Анткени холдинг түзүлгөндөн кийин бул функциянын баарын холдингке берген. Холдингдин орун басарлардын баары совет директоров тордун башчысы, совет директоров тордун мүчөсү болуп келет бүгүнкү күндө. Ошонун негизинде мени Айтмамат Назаровго суроо жолдосом, мени да саат 12ге чакырды деди ал киши. Анан мен 11:30га фонд госимущество го келсем, 27си күнү фонд госимущество го келип, статс-секретарына жолуктум. Статс-секретарь ошол жерден эле айтты: сиз арыз жазып кетишиңиз керек саат 4кө чейин деди. А эмне мынчалык шашылыш болуп атат, эмне күнөөм бар, эмне себептен кетишим керек дегенде, ал суроолорго мага жооп бере алган жок. Үстүнөн команда келди, ушундай ушундай деди. Ары ойлондум, бери ойлондум. Мен кайта өкмөттүн бүгүнкү күндө мүчөлөрүнө чалдым. Энергетика менен ушундай маселе болуп атыптыр, кандай кылсам, эмне себептен моундай болуп атат деген суроолор туулду. Анан мага айтышты: бул эми ажоонун, бүгүнкү күндө ажоонун милдетин аткарып аткан адамдан кетип атат дегенден кийин, мен макул дедим. Макул, ушул ажоо талап кылып атса, эми ал киши менен талашып, бүгүнкү күндө неметпей эле коеюн, жардамым ушул болсун, тынч эле кетип калайын деген ой болду. Бир сааттан кийин, 2 сааттан кийин мага ошол эле аппараттан чалышты. Эми аттарын айтпай эле коеюн. Бунун баардыгын жазып аткан Арзыбек Бурханов деген жигит жазып атат деди. Бүгүнкү күндө Садыр Нуркожоевичтин советниги деп айтышты. А мен таң калдым: кечээ эле бирөөнөн кутула албай атсак, бүгүн дагы серый кардиналдар пайда болду. Эмне, корко турган эчтекем жок, жаңы иштеп баштап атам, жаңы реформаларды кылайын деген ниетибиз бар деп туруп, мен арызды жазбай койдум. Арызды жазбай койдум, жазган арызымды отзывать этип алдым. Алар бирөөлөр ошону WhatsAppка тартып алып жөнөткөн экен. Ошол WhatsAppка тартылган сүрөттүн негизинде эле бүгүнкү күндө баягы ошол күнү эле чечимдерди чыгарып, кечки саат 6ларда, иш убактысы бүткөндө бекинип барып, жаңы генеральный директорду шайлап коюшту, менин арызым жок эле. Ошого баратканда да мага чалышты, арыз жазасыңбы, арыз жазасыңбы деп туш туштан чалышканда, мен айттым: «Мен арыз жазбайм, мен арыз жазбайм». Менин орун басарларым да чалды, мен аларга да айттым: «Мен арыз жазбайм, мен эч негиз жок, жумуштан кеткенге негиз жок, мен иштейм», — деп. Же болбосо мени кет деген адам мени чакырып туруп, мага обоснование коюп берсин, эмне үчүн мен жумуштан кетишим керек деген маселелер болду. Ошону менен 27си күнү булар жаңы генеральный директорду алып барып дайындашты. Улан Астаркулов. Улан Астаркуловду алып барып жаңы дайындашты. Андан тышкары мен 28 күнү эч жака чыккан жокмун, үйдө эле болдум. 29у күнү кой, эми жата бербейин, эми мени бошотсо, мен барып кагаз сурайын дедим да, холдингке келип, түшкө чейин холдингде болдум. Мага эч ким жооп бере алган жок. Холдингдин башчысы да, орун басарлар да, эч кимиси жумушта жок экен. Бир эле, эки эле орун басары бар экен, бизге тиешеси жок орун басарлар. Алар менен айтсам да, сурасам да, алар эчтекени билбейбиз, тигиндей мындай деди. Мага өзү таң калтырганы ушул холдингдин отношениясы. Бизди, энергокомпанияларды жетектеп аткан компания катары ошол жердеги мамилеси жаккан жок. Эң биринчисинен, бул ушунчалык кайдыгер, эчтекеден алыс болуп, өтө начар мамиле жасашты. Андан кийин мен түштөн кийин ошол жерден эле Северэлектрого барып, ошол жактан алыңыз кагазыңызды дегенден кийин, Северэлектрого келдим. Северэлектрого келип, ал жерден сурасам да, мен кагаз ала алган жокмун. Анан эл чогулуп калды, ошол жерден собрание болду, башка болду. Кечки маал Назаров кайта чалды: «Мен Дом правительствонун жанында турам, бияка келе сал, собранияны кылба». Ар кандай жумуштарды, кызматтарды сунуштай башташты. Алардын баарына кереги жок, бул жерде акыйкатчылык керек деген турдум. Чакырганда Айтмамат Кошовичке жолугуп, ошол жерден, Дом правительствонун жанынан, ал жерден да жолукканда да ал киши сөз болду. Ал киши да айтты, ушундай ушундай Садыр Нуркожоевичтен кетип атат деп. Анан мен айттым: «Мен арыз жазбасам, кандайча кетет? Силер ал кишилерди подстава кылып атсыңар». Негизинен ал кишилерди жөндөн жөн мындай мени арыз жазды деп кол койдуруп, аларды да алдап атсыңар. Силер бүгүнкү күнү коомчулукту да, Северэлектрону да, өлкө башчылыгын да силер алдап атасыңар деп айтсам, менин суроомо жооп таба алган жокмун. Ошондон ары качып кетишти, кетип калышты. Бир күндөн кийин Фонд госимущество чакырды. Ошол эле статс-секретарь, мени жумуштан кетсин деген статс-секретарь чакырып туруп, менен кечирим сурады: «Сиз кечирип коюңуз, биз өтө грубо айтып койсок керек». Анан кандай дейсиз? Мүлк фондунун. Мүлк фондунун, ФУГИ, Фонд госимуществонун ошол статс-секретары чакырып туруп, ошондой сөздөр болду. Анан оюңуз кандай, бизден сурап атат, эмне деген оюңуз бар? А мен айттым ошол эле ойду: эмненин негизинде мени жумуштан алып атсыңар? Менин арызым жок болсо, эмнеге момундай кылып атсыңар? Мен сот аркылуу болсо да, акыйкаттык, өзүмдүн мыйзамдуу жолдор менен эртең барам, уят болуп каласыңар десем, оюңузду айтыңыз, эми эмне кылыш керек, кандай кылыш керек, өйдө жака эмне деп айтып коелу деди. Анан мен айттым: «Өйдө жака айтып коюңуз, мени кабыл алсын, суроо болсо, мен жооп берейин, эмненин негизинен моундай незаконный действие кылып атасыңар» дегенде, «Макул, Досулбек байке, кечирип коюңуз, эми мен да сизди түшүнөм», тигиндей мындай деп жымсылдап, экөөбүз жакшы нотада кеттик. Ал киши менен эметтик. Эми мен алардын баарын түшүнөм, алардын баары солдат, исполнитель болуп атат, үстүнөн команда келди. Бирок ошонун негизинде болсо да, адам ойлонуш керек: мен мыйзамсыз иштерге баратамбы, мыйзамсыз эмеспи же мыйзамдуубу деп адам ойлонуш керек эле. Анан бүгүнкү күндө жанагы биздин жөнөкөй электромонтерлор, мен тааныбаган балдар, мен тааныган балдар, ошолор чыгып, Ак үйдүн жанына чейин барып, суроолорду коюп атканда, мындай айтканда, аларга эң биринчиден Алла ыраазы болсун. Экинчиден, мен күткөн эмесмин мынчалык мени ушунчалык кыска мөөнөттүн ичинде коллектив менен иштешкенде ушунчалык колдоп кетет деп мен күткөн эмесмин. Бул биринчиси. Экинчиси, ошол эле жигиттер мени Северэлектронун жанында жолукканда ошол эле кишилер айтты: «Биз сиз менен иштейбиз, арыз жазбаңыз, Досул Жумабекович, арыз жазсаңыз, болбой калат, сиз арыз жазбасаңыз, биз сиз үчүн туруп беребиз», — деп алар айтты. Эми бул жерде баягы. Биз мындай айтканда, баардыгыбыз эле кыргыздын жарандары, өкмөттө иштеп аткан, өкмөттө эмес, ушундай акционерный коомдордо иштеп аткан адам, мен өзүм эсептейм, баарыбыз солдатпыз эң биринчисинен. Экинчисинен, биздин үстүбүздөгү адамдар приказ берип аткан же биз приказ берип атканда, адам ойлонуш керек, насколько ошонун баардыгы мыйзамдуу. Анан ушу жөнөкөй адамдардын оюн угуп, ошолордун баардыгын, алардын тилектерин угуп неметкенден кийин, ошолордун баары мага дух берип атты, бүгүнкү күнгө чейин дух берип атты. Бүгүнкү күнгө чейин мени чалып: «Доскул Жумалович, кандай болду, заявление жазган жоксузбу? Сиз жазбаңыз, сиз келип иштешиңиз керек», — деп, бул жумушчулардын өзүнүн айтуулары болуп атат. Анан мен түшүнөм кээ бир жумушчуларды, бүгүнкү күнгө чейин кызымды алып, кээ бирлерин жумуштан бошотуп атты. Ошол эле күнү вороталарын жаап, бияка чыкпайсың, тияка чыкпайсың деп, ар кандай командалар кетип атты, собраниялар өткүзүп атты, ар кимге ардеке обещаниялар болуп атты. Эми баарыбыз эле түшүнөбүз, бул баягы күч колдонуу, административдик күчтү колдонуп, ошол жердеги өзүнүн кол астында иштеп аткан адамдарга күч колдонуу болуп эсептейм, ошолор күч колдонгонун эсептейм. Андан тышкары, 30 жылдык тарыхыбызда энергетиктер биринчи жолу моундай митингге чыкты. Эч ким уюштурбаган, жөнөкөй, жакшынакай болуп менен сурап атты айрым күч органдарынын адамдары: бизде записьтер бар, тигиндей бар, мындай бар деп, баягы мага чыгышып атты. Бирок запись болгондо деле, мен азыр деле мына ачык эфирге деле айтып коеюн, мен бир да незаконный действияга эч кимди чакырган жокмун. Ошол жигиттер мен үчүн деп келип атканда, мен кантип аларга көңүл бурбай коюшум керек же алардын телефонун чалып атканда кантип телефондоруна жооп бербей коюшум керек? Жетекчи катары, инсан катары менин укугум да жок андай кылганга. Ошон үчүн мен бул нерселерден коркпойм. Эч кимди мыйзамсыз, негизсиз тияка чыккыла, бияка чыккыла же жолду жапкыла деген менден немелер болгон жок, тапшырмалар болгон жок. Менен бир эле нерсе: баардыгы мыйзамдуу негизинде. Биздин бүгүнкү күндө Кыргызстаныбызды жетектеп аткан адамдар биздин үнүбүздү уксун деген. Бул өзү айтып атпайбы, кечээ бир 200дөй бала чыгып эле, бул Северэлектронун 2 пайызы чыкты бул жерге, 200-300 адам чыкты, эки эле пайызы депчи. Кечээ жакында деле 2% эмес, 1%, 0,5% адамдар чыгып, улам улам недовольство болуп, бүгүнкү күндө мына үчүнчү революция болуп атат. Адамдардын үнүн угуш керек. Тем более энергетиктер чыккан, бул өзүнчө чоң, баягы мындай айтканда, красный лампочка, жөндөн жөн чыкпайт. Анткени энергетиктер бул приказ менен иштейбиз баардыгыбыз, беспрекословный, жанагындай неме, полувоенный система ал жерде. Ошон үчүн бүгүнкү күндө балдардын чыкканы бул бийликке чоң мындай өзүнчө лакмусовый бумага да, бул көрсөткөн бир определенный бир критерий, кемчиликтер кетип атканынын белгиси. Мен ошентип баалайм. Сиз 2 айдай болуп отурдуңуз. Ошо 2 айда эмнелерди көрө алдыңыз? 2 айдын ичинде эң биринчисинен, менин көргөнүм ушул: Кыргызстанда төрт распределительный компания бар да, бөлүштүрүүчү компания төртөө. Ошол төрт компаниянын ичинен Түндүк электрокомпаниясы эң ири, эң чоң компания Кыргызстандын. Ушу Чүй, Талас областы, Бишкек, биздин борборубузга электроэнергиясы менен камсыз кыла турган компания да. Эң биринчи менин көргөнүм, бул финансы каражаттары рационалдуу пайдаланбайт экен. Баягы мындай жалпак тил менен айтканда, чоң уйду каалаган киши келип саап аткандай, Северэлектрону ар ким келип саап кете берет экен да, мындай айтканда. Мисалы, толугураак айтып берсеңиз. 3000 киши иштейт бүгүнкү күндө, 3000 киши штатта иштейт. Чуть чуть баягы штаттын өзү негизсиз кичине, баягы штаттык саны да көбөйтүлүп кеткен, ал биринчи причина. Экинчи, баягы Северэлектро өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн, мен айтсам жаңылышпайм, 40%ке пайдаланып атат да. Ошо баягы электроэнергиянын, энергетиканын өнүктүрүү жагынан 40%ын эле, өзүнүн толук эмес, ушу 40%ын эле пайдаланып атат. Мисалы, бир эле техникалык шарттарды, кагаздарды берип, ошону менен токтолуп атат жумушту. Калган ошо Северэлектронун иштерин частный компаниялар алып барып атат. Бүгүнкү күндө эгерде азыркыдай саясат менен кете берсе, Түндүк электрокомпаниясы 3-4 жылдын ичинде майдаланып, дробить этилип, жок болуп кеткенге толук шарт бар бүгүнкү күндө. Анан баардыгыбыз эле айтып атабыз, энергетиканы реформа кылыш керек депчи. Буга чейин деле айтып келген, реформа кылдык, моундай кылдык, тигиндей кылдык деп. Бир да реформа жүргөн эмес. Реформа кылдык дегени. Отделдердин аттарын өзгөртүп, бири бирине кошуп, кайта бөлүп, баягы эле нерсени, баягы математикадан эме бар го, баягы сумма өзгөрбөйт дегендей, дал эле ошондой болуп эле, туура ошондой болуп эле жүрө берген. Эми баягы майдаланып, ылдый түшүп кетким келбейт. Кереги бар, кереги жок, лоббирование интересов деген бар. Частный компаниялар, мисалы, Северэлектро өзү бүгүнкү күндө электроэнергияны алып, анан кийин элге жеткизип сатуу менен алек да. Ошол эле жумушту Северэлектронун линиялары аркылуу, сеть аркылуу, транзит менен башка частный компаниялар алып, пайдасын көрүп, жакшынакай эле нерселерди көрүп аткан. Кызыкчылык бар да бул жерде. Бул жерде кызыкчылык бар. Мисалы, мен келгенден баштап эле ошол компанияларга кат жазып, биз менен мамилеңерди иреттегиле же болбосо тариф менен регулировка кылып бергиле деп, бизди Гартекке да кат жазып, холдингке да кат жазып, ушул маселелерди эң биринчисинен коюлдук. Экинчи маселе, бул эң чоң маселе, биздин электромонтерлордун баягы квалификациясы бар. Ошолор бүгүнкү күндө каралган эмес экен. Баягы оклад төлөнгөн, суббота, базар күнү жумушка чык дегенде чыгат да, кийин анын ордуна отгул берген, бирок оплачиваемый болгон эмес. Ошол маселелерди мен чечип бердим. Комиссия түзүлдү, комиссия иштеп баштады. Ошол РЭСтеги балдардын бүттүгүн Северэлектрго чакыртып, ал жерге экзамен эмес, биздин комиссия, мобильный комиссия түзүп туруп, РЭСтерге барып, элдерди убара кылбай, бизде техникалык каражаттар бар, транспорт бар, ошолор менен барып, на местах экзамендерди алып, ар бир квалификацияга акча кошулат. Ал маселе чечилди. Анан кийин бул Бишкек шаарын өзүңөр билесиңер, Бишкек шаарында эки РЭС бар, эки РЭС бар: западный зонада, анан восточный зонада. Үчүнчү РЭС болгонго бүгүнкү күндө шаарда уже 5 жыл мурун салына турган РЭС болуш керек болчу да, 5 жыл мурун салыныш керек болчу. Анткени биздин шаарыбыз ылдый дордойду көздөй развитие болгондон кийин, оперативный обслуживание бул тарапка өтө баягы оор болуп калат. Пробканын учурунда Ош базарынын жанындагы западный РЭС менен восточный РЭСтин балдары ылдый жеткенче 2 саатка чейин убакыт болуп, оперативность жоголуп атат. Ошол оперативностьти ыкчам тейлөөдүн баарын көбөйтүш үчүн үчүнчү РЭС ачылыш керек болчу. Ошол маселелер көтөрүлдү. Ошонун баардыгын мен ошол эле холдингке кат менен кайрылып, ошол эле 3000 кишинин ичинен эле структураны оптимизацияга алып келип, штатты оптимизацияга алып келип, ошону менен эле ачабыз, дополнительный штат кылбайбыз деп каттарды сунуштап аттык, башка нерселерин. Тилекке каршы, бир да жооп келген жок ал жактан. Менин атыма бир да жооп келген жок. Биз эсептеп атабыз, биз карап атабыз, тигинтип атабыз, мынтип атабыз дейт да, негизсиз эчтеке, мындай негиздүү эчтеке жок. Холдинг маселеси, бул бүгүнкү күндө холдинг, биз өзүбүз Түндүк электро акционердик коом, Восток электро, Жалал Абад электро, Ош электро, анан кийин станция, электрические станции национальной сети электрический, ушулардын баардыгынын үстүнөн, теплосеть, тияк бияктын үстүнөн дагы бир АО, акционерный коом келип туруп, үстүнөн көзөмөл кылып атат. Булар жөн эле стат комитетте, функциясы стат комитетте, эчтекеге жооп бербейт, бирок күндөн күнгө отуруп алып эле сенен ардекени, информацияны сурап эле, баягы отделдерди, бухгалтерияны, замдарды, баарыбизди ушу алек кылып эле сурай берет. Бул эми мен холдингде иштеп аткан адамдардын күнөөлөгөнүнөн алысмын, жөнөкөй катардагы ошол эле инженер, алар деле биздей энергетиктер. Бирок бул уже система, бунун бүттүгү ушу дополнительный АО ачылып, дополнительный жанагындай неме болгондо, мунун баардыгы тарифке келип, нагрузка келтирет. Северэлектронунбу, башка распред компаниянынбы, ар бир компаниянын иш жумушу, чыгашасы, бүттүгү тарифке келип нагрузка болот. Бүгүнкү күндө айтып атпайбы, тарифтерди көтөрүш керек, тарифтер аз болуп атат деп. Тарифти көтөрүш керек эмес, бүгүнкү күндө биздин элге, калкка, биздин калкыбызга тарифти түшүрүп беришибиз керек. Бул мен мына от первого лица айтып атам, как энергетик катары. Мисалы, билебиз, мурда биз могу тариф боюнча 700 киловаттка чейин 70 тыйындан, андан кийин 2 сом 16 тыйындан могу элдерге эсептеп атат да. Ушул негизи туурабы? Ошондо бунун көтөрүлүшүнө кандай баа бересиз, кандай дейсиз бул боюнча? Булардын бүттүгү афера, на государственном уровне бунун баары афера. Анткени убагында биздин электроэнергия бизге жетпей атканда, Казакстандан биз экспорт электроэнергия алып келип, бизге алып келип атканда, ошондо тарифтерди убактылуу көтөрөбүз деп туруп, ошол боюнча калтырып койгон. Бүгүнкү күндө, конечно, энергия компанияларга бул жакшы пайда алып келип атат, бирок туура эмес менеджменттин негизинде, туура эмес акчаларды пайдаланып, ушул распред компанияларды жөн эле баягы уйдай кылып саа бергенден энергетикабыз өнүкпөй атат да. Частный компаниялар келип, ошол тарифтерди көтөрүп, Частный энергетика өнүгүп баратат. Частный энергетика өнүгүп баратат, анткени бүгүнкү күндө иштеп аткан адамдардын, өкмөттүк энергия компанияларда иштеп аткан, улуттук энергия компанияда иштеп аткан адамдардын көбүнүн кызыкчылыктары ошо частный компанияларда жатат. Анткени, мындай айтканда, подушка безопасности деп коет. Бияктан кубаланса, эртең ошол жака барып отуруп калайын деп, өздөрүнө жакшынакай подушка безопасности тургузганга жакшы шарт түзүлүп атат. Бүгүнкү күндө госкомпаниялардын бүттүгү ошолордун обслуживаниясына эбегейсиз көп ушундай жардам берип атат деп мен эсептейм да, өзүмдүн вот как энергетик катары. Тарифти түшүрүш керек, тарифти элге түшүрүш керек, элдикин элге бериш керек да. Элдин эмне күнөөсү бар? Тарифти көтөрүп салдык 2 сом 16 тыйынга жөнөкөй адамдарга. 700 киловаттан ашса, анан кийин 216 сом, 2 сом 16 тыйын болот. 700гө жетпесе, бул жөн эле алдамчы, жөн эле алдап атканыбыз, баягы элди алдап. Мисалы, айылдын жер кезинде эч ким 700 киловаттын ичине кирбейт. Мисалы, бирөөдүн мүмкүнчүлүгү бар көмүр алганга, бирөөдүн көмүр алганга мүмкүнчүлүгү жок, плиткага тамак жасайт, башка кылат. Антип мынтип эле, мына мен өзүм деле айылдан келгенмин, 700 киловатт жөн эле кетип калат. Жөн эле 1500, 2000 киловатт пайдаланасың. Анан ошонун негизинде айылда жашап аткан жөнөкөй карапайым эл 700 киловатт жөнүндө эчтекеси жок. Бул жерде Бишкекте иштеп аткан, Бишкекте жашап аткан, жанагы квартирада жашап аткан адамдарга 700 киловатт бул ылайык. Анткени алар 700 киловаттка да жетип, 200, 300, 500 киловатт жагат. Анткени отопление централизованный, газы бар. Ошондо электроэнергия только мына бүгүнкү күндө алардын только освещенияга эле пайдаланат да. Ошонун негизинде бул тарифти бүгүнкү күндө карашыбыз керек. Жанагындай тоо кен компаниялар, ошол эле Кумтор, ошол эле Жер Үй, Алтын кен жана башка компаниялардын светтин баасын аларга 6 сом, 7 сомго көбөйтүп берсек да, аларга бюджетине неощутимый, сезилбейт аларга. А элге бүгүнкү күндө, муну база айтып кетким келет, тарифти түшүрүш керек, тарифти түшүрүш керек. Мына азыркы өкмөткө да, азыркы бийликке да мен кайрылып кетким келет: тарифти карап чыгыш керек. Карап чыгып туруп, социально ориентированный кылып неметиш керек. Биз тарифти азыр ушул боюнча калтырсак, бул жакшылыкка алып келбейт, жакшылыкка алып келбейт. Сиз айтып атасыз, бул тарифти көтөрүү бул афера деп. Бирок биздин ушул мамлекеттик эле сыйлаган аттуу баштуу мамлекеттик эксперттерибиз бар да, аксакалдар. Ошолор бул тариф көтөрүлүш керек, мындай баягы Кыргызстанда эле бар, көтөрүлбөсө, биз артка кетебиз, энергетика секторубуз өлөт деп атат да. Бул боюнча кандай дейсиз? Мен буга кошулбайт элем. Мен айтып атпаймынбы, эң биринчисинен, мына ушул түндүк электрокомпаниясынын негизинде эле мен айтып атканым, туура эмес менеджменттин негизинде, туура эмес акчаларды пайдаланганын негизинде тарифти көтөрүш керек деп аларга отчет менен көрсөтүп атат. Бирок анын ылдый жагында канча деген каражат каяка кетип атканын, эффективдүү эмес. Эмне үчүн бүгүнкү проблема Северэлектрде башталды? Мага өйдө жактан да, холдинг тарабынан да счетчикке тендер өткүз, тендер өткүз деген талаптар коюлуп келген. Мен айттым: эмне үчүн тендерди, счетчикти биз сырттан алышыбыз керек? Түндүк электрокомпаниясынын бүгүнкү күндө чоң мүмкүнчүлүктөрү бар: өзүнүн работниктерине үй салып бергенге, өзүнүн работниктерине социальный отчисление жасап, жакшынакай караганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Бүгүнкү күндө бизде мен келип, счетчик сборка боюнча, электросчетчикти сборканы Северэлектро менен консорциум түзүп, счетчик чогултканга завод ачайын деген ниетибиз бар болчу. Кабельный завод, трансформаторный завод, ошолордун баары биз сырттан келип алып келип атабыз. Бизге сырттан жөн эле коммерсанттар алып келип, биз башка Казакстандын экономикасын, Россиянын экономикасын, Кытайдын экономикасын, Белоруссиянын экономикасына салым салып атабыз. А бүгүнкү күнү ошолордун мүмкүнчүлүгү, биздин, мисалы, Түндүк электронун мүмкүнчүлүгү бар: ошол эле сборка счетчиков, кабельный завод, трансформаторный сборка завод ачсак, мүмкүнчүлүктөр бар да. Ошонун бүттүгү Түндүк электронун жана башка распред компаниялардын затраттарын азайтат. Мисалы, башка жактан сатып алган кымбатыраак болсо, өзүбүздөн чогулса, арзаныраак болот. Плюс биздин өзүбүздүн жарандарыбызды жумуш менен камсыздаганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Россияга, Казакстанга, чет өлкөгө кетпегенге бул социальный жагы да абдан мондай элди жумушка орноштуруу жагынан да пайдасы келтирмек да. Бүгүнкү күндө ушул боюнча тим койсо да, Северэлектро жашай берет. Анткени бул крупный компания, потребительдери көп, потреблениясы да көп. Бүгүнкү күндө 50%дан ашык вырабатываемый электроэнергияны Түндүк электрокомпаниясы пайдаланат. Анан ошол туура эмес пайдалангандын, туура эмес менеджменттин негизинде бүгүнкү күндө тарифтерди чоңойтуш керек деп, анткени энергия компаниянын башчылары, энергия холдингдин башчыларына таза эмес энергетиктер келген, башка адистик энергетиктер келгенден кийин нукура энергетиканын ичин түшүнбөгөн адамдар экономический взгляд менен карап туруп, а мындай кылыш керек дейт. Убагында мага, атын айтпай эле коеюн, премьер министрибиз, Кыргызстандын бир өтүп кеткен мурдагы премьер министрлердин бирөө мага мынтип айткан: «Доскул, энергетиктер бул гайка бурагандан башка эчтекени билбей турбайсыңарбы, акчаны эсептегенди билбей турбайсыңар», — деп. Мен ал киши менен талкуу кылып, жок, андай эмес деп айткам. Ошондон кийин экономисттер келип баштады, башкалар келип баштады, анткени алардын баардыгы, энергетиктердин доступу жок болуп калды. Мисалы, тиги тарапка алардын доступу болгондон кийин алар каалагандай информацияны калчап жеткизип, биздин өкмөт башчыларыбыздын башын айландырып, мына бүгүнкү акыбалга келип атабыз. Доскул мырза, сиз өзүңүз мына 2 ай башкарып турдуңуз түндүк электр ишканасын. Ошол жерде дагы бир коррупциялык элементтер бар да. Биздин редакцияга ошол түндүк электрада ишканасында коммерциялык директор болуп иштеген Тилебалды Жаныбаев деген карата арыз даттануулар болгон да. Ошонун айынан жумуштан кетип, ошол түндүк ишкананын ичинде, өзүнүн ичинде болуп жаткан коммерциялык, баягы коррупциялык элементтер дейбизби, ошолорго тиешеси бар деп бир жагымсыз окуяларды айтып беришти да. Ушулар боюнча сиздин ой пикириңиз? Эми мындай, персонально мен ар бир адам могу күнөөлүү, тиги күнөөлүү деп айткандан алысмын. Бирок жана сиз айтып аткан фактылардын негизи бар да, негизи бар, негизинен бар. Мен өз көзүм менен көрдүм, юридический отдел чыгып, встречный проверкаларды жасап жана акты списания боюнча анча мынча нарушенияларды таап, кээ бир жерлерден списанияга кетирип аткан, списание үй жок деген жерде жакшынакай эле үй жашап, электр энергияны пайдаланып аткан учурлар болуп атты. Аны көрүп аттык. Ал негизинен бар андай нерселер, аны жок десем, мен калпычы болуп калам. Андан тышкары башка деле эми өтө чоң акча түшкөн жерге, компанияга нарушениялар бар, конкретный нарушениялар бар. Кээ бир жерден уялбай сыйрылбай эле, мындай эле алып эле пайдаланып алган учурлар да бар. Андай фактылар деле көп негизинен. А бирок мен келгени инвентаризация деп коет, кайта ушул түндүк электраны компаниянын балансындагы принадлежностьтар, оборудованиялар, товарно материальный ценностьтер, складта турган нерселердин бүттүгүн инвентаризация өткүзгөнгө мен приказ кол койгом. Мен приказ кол койгондон кийин эле, ошол инвентаризация башталгандан кийин эле кызыктай иштер башталды да. Негизичи көп кишилердин кызыкчылыгы бар окшойт, мен билбейм, же кээ бирлер корктубу, башка болдубу, бирок жанагындай нерселер бар. Аны моюнга алыш керек, аны текшериш керек. Ал жерде мына эртең барып, ошол текшере турган органдар барабы же барбайбы, убакыты келгенде баарын көрсөтөт. А бирок жанагындай нарушенияларга убагында счетный палатада келип замечанияларын берип кеткен жанагындай частный фирмалардынчы, анын баарынын өзүнүн жетекчинин өзүнүн баягы волевой решениясы менен токтото турган нерселер да анычы. Анткени бул мындай айтканда акционерный коомдун зыяны, өзүнүн убытогуна эсептеп коюп, зыян жок деп койсо деле боло берет, акционерный общество бүгүнкү күндө убыток алып келди депчи. А бирок жанагы акционерный обществонун пайдасынын баарын бүгүнкү күндө айлык маанайынын бүттүгү холдингке кетип атат. Жанагынтип прибыль деп, дивидендтерин, дивиденд төлөп бергенин бүттүгү холдингке кетип атат. Холдингке барып, айлык башка болуп отуруп атат. Сиз жана өз сөзүңүздө, мисалы, энергия тармагын биз саан үйдө эле сабат чаат көрүнгөн келип деп атасыз да. Эгер ошонун баарын оптимизацияласа, бир менеджмент, жакшы башкаруу келсе, биз бир өнүгүп кете алат, өлкөгө да пайдасы тие алат деп айта аласызбы? Бүгүнкү күндө баарыбыз, мына коомчулукта деле сөздөр болуп атпайбы: тышкы карыздарды төлөшүбүз керек, элдин айлык маанайыбызын көтөрүшүбүз керек, өзүбүздүн ички резервтерибизди көтөрүшүбүз керек депчи. Биз баягы алыстан арбалаганча, жакындан тарбалаң деп баягы кыргызда макал бар го. Өзүбүздүн энергетикабызды өнүктүрсөк, бүгүнкү күндө экономиканын эң опорасы боло турган бул тармак, энергетика тармагы. Бүгүнкү күндө биз жанагы ар кандай проектте, ар кандай эл аралык проектилерге биздин да мүчөлүгүбүз бар. Бирок ошого мүчөлүү болгонубуз жакшы, бирок биз ошого толук кандуу мүчө боло албай атабыз. Эмне үчүн? Анткени бизде выработка электроэнергия менен ошонун потреблениясы экөө теңелип калган. Биз ашыкча электроэнергия немете албайбыз. Эртең единый рынок электроэнергии могу ЕАЭСтин ичинде болсо, биз ошол эле Казакстандан, ошол эле Россиядан, ошол эле башка өлкөлөрдөн, Белоруссияданбы же башка жактан электроэнергия сатып алганга. Мажбур болобуз, анткени өзүбүздүн внутренний рынокто энергия чыгарган немебиз жок. Бүгүнкү күндө биз ГЭС салышыбыз керек. Бүгүнкү күндө биз могу вырабатывающий компания менен НЭСК, Национальный электрические сети Кыргызстана деп коет, анан распред компания, мына үч энергетикада үч нерсени биз оптимизацияга алып келишибиз керек. Мына эмне үчүн? Биринчисинен, жөн эле бул баягы ортодогу кээ бир анча мынча компаниянын функцияларын азайтышыбыз керек, кээ бир компаниялардын функцияларын көбөйтүшүбүз керек. Негизи айтып отурса, сөз көп, реформаны алып келсек, энергетика чоң пайда алып келет бизге. Мисалы, биздин мактана турганыбыз бир эле энергетика деп атпайбызбы, бирок энергетика өнүкпөй келатат. Эмне үчүн? Анткени кечээ Верхненарынский каскад салынып атканда да, ал эффективдүү, бизге пайдалуу алып келе турган проект эмес. Проект, пайда алып келе турган проект бул Камбар Ата менен Камбар Ата 1, 2 болчу. Андан тышкары Суусамыр өрөөнүндө Суусамырский каскад салынса, үч каскад салынса, биз 50 жылга, келечекте 50 жылга энергетикадан башыбыз оорубай калат эле. Бүгүнкү күнү биз Газпром компаниясын өнүктүрүп атабыз, анткени мына Бишкектин тегерегиндеги бүгүнкү күндө түтүн, смог деп коет го, смог болуп аткандын бүттүгү бул көмүр жагып аткандын, биздин новостройканын бүттүгү көмүр жагып аткандан кийин смог болуп атат. ТЭЦтен эмес, автотранспорттон эмес, анткени ТЭЦ менен автотранспорт жайдын күнүндө иштеп атат, бирок жайдын күнү смог жок. Мына күн сууду, смог пайда болду. Биз ошодон кетишибиз керек газовый отопленияга же электроотопленияга. ГЭС салынып, бизде достаточно электроэнергия выработка болсо, биз бүгүнкү күндө Центральный Азияда Кытайга, Пакистанга, Индияга сатканга мүмкүнчүлүктөрүбүз болмок. Бул биздин өзүбүзгө, казынабызга акча түшкөнгө, чоң мындай пайда алып келгенге мүмкүнчүлүк бар да. Ошону баягы, тилекке каршы, бүгүнкү күндө биз пайдалана албай атабыз. Эң биринчисинен, энергетиктер башын көтөрбөй эле иштеп атат, энергетиктерге мүмкүнчүлүк бербей атат иштегенге. Жалаң эле саясатчылар менен жалаң эле экономисттер келип башкарып атат энергетиканы. Ошонун негизинен энергетика бүгүнкү күндө баягы мындай айтканда эксперимент, ар кимдин келип идеясынын негизинде эксперимент болуп атабыз да. Бир преемственность, бир алдыга кете турган бир багытты, долгосрочный багытыбыз жок. Негизиненчи, ар кандай программалар неметип атат, бирок ал ишке ашпаган нерселер. Ал кагаз түрүндө жазылган, бирок иш негизинде ал пайдаланылбайт. Сиз жаңы эле айтып кеттиңиз, Доскул мырза, бирок биз мисалы, жыл сайын эле Казакстандан же Өзбекстандан электр энергиясын же Тажикстандан алып, сатып алып аткан учурлар бар да, жылда эле жетпей калат деп. Эмнеге жетпей калат? Биз ушундай суу сактагычтарыбыз бар, суунун башында турабыз. Буга эмне себеп? Ушуну биз көрүүчүлөргө, бизге да бир жөнөкөй тил менен бир жакшылап түшүндүрүп кетиңизчи. Силердин бүгүнкү чакырган интервьюңардын негизинде ушул учур менен пайдаланып, мен ушу биздин президенттин милдетин аткаруучу Жапаров Садыр Нуркожоевичке да кайрылып кетким келет. Энергетика бул убыточный тармак эмес, бул абдан прибыльный тармак. Бул жактан абдан чоң пайдаларды көрсөк, кыргыз элине пайдасын алып келе турган негиздер бар. Мен убакыттын чектелүүнүн негизинде баягы көп нерсени айтып берет элем, бирок, урматтуу Садыр Нуркожоевич, эгерде сиз энергетика тармагындагы көп нерселерди көп от первого лица уккуңуз келсе, мен сизге айтып бергенге дайынмын. Сизге айтып аткан адамдар, бүгүнкү күндө ар кандай маселе менен кайрылып айтып аткан тегерегиңизде жүргөн адамдар туура эмес маалыматты айтып атат. Чындыкты уккуңуз келсе, 14-ноябрга чейин сиз кандидат президент болуп кетем деп, жумушуңузду калтырып кетем деп атасыз. Ошого сиздин шайлоого барганыңызга да ушул маалыматтар мен сизге керектүү деп эсептейм. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын мүмкүнчүлүгү чоң, чоң. Ошол Казакстандан, Өзбекстандан, башка өлкөлөрдөн биз зависимый болбой, өзүбүздүн энергетикабызды өнүктүрүп, жакшынакай рынокко чыгып, Пакистанга, Индияга чейин, ошол эле Казакстанга чейин сатканга биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошол мүмкүнчүлүктөрдү алып барганга эмне керек? Эрк керек. Ошол сизден биз, менин бул бүгүнкү күндө генеральный директор болуп же болбошумдун маселеси эмес. Менин кайрылып аткан негизги себебим сизди ушул бүгүнкү күндө акыйкат менен ишти баштап, өзүңүз турмуштан акыйкатты талап кылып, ошону элдерден суранып келген нерсеңиз. Бүгүнкү күндө энергетика тармагында, түндүк электрокомпаниясынын тегерегинде акыйкатчылык болбой калды, баскынчылык, рейдерлик захват болуп атат. Сизди заблужденияга киргизип, сизди туура эмес нерселерге кагазга кол койдуруп берип атат. Тарых, убакыт өзү далилдейт бул туура эмес экенин. Ошонун негизинде мына сиз да бүгүн айтып атасыз, жана өнүгүп кетсек болобу, энергетика тармагын башка өлкөлөрдөн албай, импорт кылбай, экспорт кылбай, өзүбүз неметпей, импортировать этип, аларды баягы сыртка сатууга мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Бар, толугу менен бар. Бунун негизинде туура менеджмент, туура пайдалануу, ошонун ичиндеги реформаларды туура багытка салуу, ошонун негизинде алып келет баардыгы. Бул толук мүмкүнчүлүгүбүз бар, толук. Баягы биздин Кыргызстандын мактана турганыбыз эле энергетика. Калган нерсенин баарын ташып кетет экен, ташып кетет экен, алып кетет экен, энергетиканы эч ким ташып кете албайт экен. Ушул эле биздин кыргыздын уул кыздарыбыз, жарандарыбыз иштеп атат ошол энергетикада. Талкаланып кеткен жок, өнүккөнгө жакшы шарттар бар, кичине өнүгүү да бар, бирок будан да көп өнүгүү болмок, будан да көп жакшынакай иштерди жасасак болмок. Кыскасы, бүгүнкү күндө энергетиканы саясатка аралаштырып, баягы эле эски система боюнча кетип атабыз. Мындай максат менен кетсек, мен айтат элем, алыска бара албай калабыз, алыска бара албай калабыз. Бул энергетиктердин көчөгө чыгып, Ак үйдүн, Дом правительствонун, өкмөт үйүнүн жанына барып, өздөрүнүн талаптарын койгон бул тарыхта биринчи жолу болуп атат. Муну менен өкмөт, биздин башчыларыбыз эсептеш керек, энергетиктердин үнүн угуш керек. Бир эле ошо Арзыбек Бурхановго окшогон адамдардын акылы менен келип чечимдерди чыгарбаш керек. Ал жигитти да мен абдан билем, анын аброю, деңгээли кандай экенин мен да билем. Биздин Кыргызстанда серый кардиналдар болбош керек. Бүгүнкү Кыргызстанда мына элге ачык айкын иштеп бере турган жетекчилер, жарандарыбыз болуш керек. Мүмкүнчүлүгү бар, көзү жетип, жоопкерчиликти мойнуна жүктөп алып, иштеп алып кете турган жигиттер керек бизге. Акыркы суроо. Сиз ушу акыйкаттыкты далилдеш үчүн сотко кайрылдыңыз, ушу аягына чейин барасызбы? Мен бүгүнкү күндө генеральный прокуратурага, башкы прокуратурага жана башка күч органдарынын баардыгына кат менен кайрылып атам, адвокат аркылуу. Сотко да кайрылдым. Өзүмдүн акыйкаттык, өзүмдүн жарандык талабымды, өзүмдүн актыгымды далилдегенге мен аягына чейин барам. Арыз жазып же башка нерселерден мен коркпойм. Ошту иштеп атканда да, Ош Электрону башкарып турганда да мага көп кызымдар болгон. Ал жактан да качып кеткен эмесмин, кыйынчылыктан качкан жигит эмесмин. Ошон үчүн мен аягына чейин барам. Ошол мени колдоп, бүгүнкү күндө мени тааныбай, ушул көчөгө чыгып, ошо биздин өкмөт үйүнүн алдына барып, акыйкатты талап кылган биздин электромонтерлорго, ушул электрик балдарга, кыздарга, эжекелерге, байкелерге мен чоң ыраазычылык, таазим деп айткым келет. Баарыбыз ачык айкын коомдо жашап атабыз деп кыйкырып келатабыз. Ошон үчүн ар бир адамдын, ар бир жарандын үнү, мен ойлойм, өйдө жакка жетип, ошолордун баарын угуп, ошонун негизинде иш алып барыш керек деп эсептейм. Маек куруп бергениңизге чоң рахмат.